Эртең даярданып атасың. Ошого мен азыр биринчи сөздү айттым, эмне экен? Астейдил. Астейдил деген бул орусча честно. Честно перед самим собой. Халал. Телевизор, телефон эмес, шоу эмес. Майрам менен убара эмес. Майрам убагында майрам кылдыкпы, эмне окушубуз керек. Бул жагы түшүнүктүүбү? Биринчи бөлүгү, демек, 9дун же 11дин бир проблемалуу темасыны окуп өздөштүрүп кое бересиң. Бул ыраттуу кетет, бул эпизоддуу кетет. Түшүндүңөрбү? Эмне үчүн дегенде, внимание, бияк карагыла. Колду мындай кылалы. Мээ бир жагынан ыраттуулукту жакшы көрөт экен, экинчи жагынан ар түрдүүлүктү жакшы көрөт экен. Силер бешти бүтүрдүм, алтыны, жетини, да каяка качан барамын, о деп отуруп, а мынабулда эпизодикалык даярдыкта, о, мынаны теманы окуйнчу, мынаны окуйнчу, мынаны окуйнчу. Разный боюндан кетип атат. Сызык бойдон. Олимпийцтер ошондой. Бул бир эмеден Адан башталып Бга кете тургандай бир түз сызык менен кетип атасыңар. Эгер кетип аткан ошентип атасыңарбы? Азыр каерге келгенсиңер мына? 6га келгенсиңер. Эми карагыла. Май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь. 7 айда 6-класска келипсиңер. И ону дагы 13%. Далилби силерге? Астейдил эместигини? Бул уже карагыла. Периметр, ушуга окшош математикалык терминди айткылачы, геометриялык. Сантиметр. Окуйт. Өзүнү өзү сындап окуйт. О айымде жазылган. Тери оку, тандап оку, сындап оку. Өзүңдү өзүң. Мына ушул бардыгы бир сөз менен мен азыр силерге айтайын. Экинчи, бүгүн мына олимпийцтерге айта турган даярдыктын жаны бул былтыр айтылган эмес, быйыл мен силерге айтам, карагыла.